Экени эсимде жок, жаш бала элек. Канга барып, Доош экөөбүз чана тебелбей молдобам экөөбүз дөңөрүп алып, бул үйдө узун үй бар эле, мына Кадыров жезделер отурган. Ошол жерден ылдый ишке кое берип, көпүрөдөн өтүп кетти эле. Үчөөңүз кучакташып алдыңар. Экөөбүз кучактап алган алдык. Анан кийин канчанчы жыл экен эми, онда сал түзүк эле болуп калган экенбиз. Бул молдобамдын тагасы Абдилдаба деген бар эле. Ошо Абдил азыр Жармамат деп баласы бар. Чоң. Сардашта. Ооба. Ошол молдобанын бир тууган тагасы болуш керек бул Абдилда. Ооба. Ошонун үйүнө нара өйдөрагында Төрө деген киши бар эле. Үйдүн өйдөрагында. Ошонун Алима деген карындашына үйлөнгөн да. Ошону келет, келин келет деп Дааныш экөөбүз бир топ чейип, мына чуркаган эсимде да. Ошондон бери билем да молдобамды. Ошондо сиз канчанчы жылкысыз? 52би? 52. 52 болсо. Жакшы, 55-56-жылдар экен да. Ооба, 56-жылдары, 58 болгондо окуп калган элем мен. Ушу 57-жылдар экен да, ошо 6-7 жашарбыз. Субханалла. Ону менен канча жашады, анан кийин билбей калдык да. Молдобам буяка баса берген экен. Кийин биз көчүп кетсек, мына Мүшөктө турган. Ол кемпири Төрөбай калган. Ол Төрөбай. Анан кийин мына Калбай жезди алды. Анан эми Төрөбай баласы жок эле. Ошо күндөрдү билсе элек молдобам менен. Анан кийин келип, анан Мүшөктөн көчүп келгенден кийин ата баладай эле болуп калдык. Атамдын жакын досу. Ооба. Бир ишенген таяныч ушу. Элгечи анагы.